Жер титирөөдөн улам кооптуу деп табылган 840 орундуу 1200 окуучу билим алган бул мектептин кабылгасы 2015 жылы күзүндө жабылган. Мындагы окуучулар шаардагы башка мектептерге көчүрүлгөн. Учурда бул мектептин бүтүшүн 3000ге чукул окуучу чыдамсыздык менен күтүп жатышат. Мектеп жетекчисинин айтымында жылдан жылга балдардын саны көбөйүп, толук шартта билим алуусуна терс таасирин тийгизүүдө. Айтиева көчөсүндөгү Панфилов мектебине убактылуу көчүрүлгөн да. Ошол мезгилден бери мына 8 жыл, 8 жылдан ашык убакыт өтүп атат. Окуучулардын саны ошол мектепке көчүрүп барган мезгилде 1200 окуучу эле. Ал эми бүгүнкү күндө ушул мектептин курулушун күтүп аткан мезгилибизде окуучулардын саны 2700. Дээрлик 8 жылда бул мектептеги окуучулардын саны 1500 окуучуга өсүп атат. Но азыркы шартта эми башка мектептерден айырма эмне? Мектепте чынын айтканда окуучулардын санынын көптүгүнө байланыштуу жанагындай ханалык ыргак менен окутуу деген бизде жок. 3 кабаттуу заманбап мектепти бүтүрүүгө жыл сайын аракет көрүлөт, бирок мамлекеттен жетиштүү каражат бөлүнбөй келген. Исхак Разаков атындагы 720 орунга ылайыкташкан бул мектептин курулушу 2013 жылы башталган. Дээрлик 10 жылга жакын убакыттан бери курулушу токтоп турган бул мектепти быйыл жыл аягына чейин бүткөрүү пландалууда. Анткени мамлекетте быйыл 100 мектеп пайдаланууга бериле турган болсо, алардын катарына кирген. Курулуш пайыз аткарылып токтоп турган. Жакында курулуш иштери жанданып, мамлекет каржы маселесин чечти. Ош облустук капиталдык курулуш башкармалыгынан билдиришкендей, мектептин сметалык баасы 306 миллион сомду түзгөн. Мурунку сметалык баасы 243 миллионду. Кече жакында баалар өзгөртүлүп, биздин коэффициенттер чоңойгонуна байланыштуу калган курулуш көлөмү кайрадан эсептеп, азыр 168 миллион сомдо калган акчасын тендерге коюлду. Ошо 27-синде тендер ачылат. Ошондо анан ошол акча быйыл бөлүнөт деген үмүттөбүз да. Себеби бул объект президенттин программасы боюнча Кыргызстан боюнча 100 мектеп тапшырылат деген объектлердин тизмесине киргизилди. Ал эми Ош шаарында быйыл жалпы 7 социалдык объекттин курулушу жүрүп жатат. Алардын 3ү бала бакча, 4ү мектеп. Анын 3ү жергиликтүү, ал эми 4ү республикалык казынадан каржыланууда. Самара Асанова, Уран Адешев, ЛТР, Ош шаары.